A2 dengeli. Сүйлөө субтести. Сүйлөө субтести 2 тапшырмадан турат. Мүн кулакчынды тагыныңыз. Сүйлөө субтестинин 1-чи тапшырмасында сизге 10 аудио суроо берилет. Аудио суроону play баскычын басып угуңуз. Ар бир жоопту жаздыруу баскычын басып микрофонго өзүнчө айтыңыз. Жооп берип бүткөндө токтотуу деген баскычты басуу керек. Ооба, жок деп кыска жооп берүүгө болбойт. Эгер де жооп бере албасаңыз, билбейм деп айтуу керек. Тапшырмаларды толук аткарып бүткөндө жообуңузду угуп текшерип көрүңүз. Биринчи жообуңуз начар болуп калса, дагы бир жолу кайра жаздырууга болот. Кайра жаздыруу үчүн жаздыруу деген баскычты басуу керек. Экинчи жолу жооп берүүдө биринчи жооп дароо өчүрүлүп калат. Сүйлөө субтестинин экинчи тапшырмасы. Мында берилген тема боюнча өзүңүздүн оюңузду 1,5-3 мүнөттүн ичинде оозеки баяндап бересиз. Тема менен таанышып, жообуңузду даярдап алыңыз. Андан кийин жаздыруу баскычын басып, жообуңузду микрофонго толук айтыңыз. Айтып бүткөндө токтотуу баскычын басыңыз. Жооп берүүдө сизге 2 мүмкүнчүлүк берилет.